Барыңыздар билгенде, биз Сингапурда акселерациондук программага катыштык. Катышкандан мурун өзүмө ишенген эмесмин. Мүмкүн болбой калат деп ойлодум. Бирок бир учурда түшүндүм. Жеңишке караганда тажрыйба жана катышуу маанилүү. Финалдык пичте мен баарын жаман айтып бердим. Ал эми досторубуздун, командабыздын жана бизди колдогондордун алдында биздин жыйынтыгыбыз менен бөлүшөйүн деп чечтим. О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж. Баарыңарга салам. Менин атым Динара Руслан. Азыр мен Сингапурда Antler акселерация программасындамын. Бүгүн биз бул жерде эмне кылып жатканыбызды айтып беребиз. Бул Antler офиси. Бул жерде сиз кофешопто отургандарды көрө аласыз. Турду уланталы. Antler глобалдык венчурдук фирма жана эң ийгиликтүү компаниялардын бири болуп эсептелет. Офистери Европада, Америкада, Австралияда жана Вьетнамда бар. Эң популярдуу жана эң чоң филиалдарынын бири Сингапурда жайгашкан. Биз 3000 башка компаниялардын арасынан тандалганбыз. Негиздөөчүлөр бул жерге акселерацияга катышуу үчүн келишкен. Жана бул жумаларда биз продукту тандактоо, инвестиция издөө жана маркетинг жүргүзүүнү үйрөндүк. Эң негизгиси биздин продукт боюнча тажрыйбалуу бизнесмендерден жана белгилүү стартаперлер менен инвесторлордон кеңеш жана пикир алдык. Экинчи этаптан бардык компаниялар өткөн жок. Масштабданууга даяр, идеясы калыптанган проекттер жана продукттар гана өттү. Эң негизгиси Antler'дин өнөктөштөрү жана устаттары бул долбоорлор миллиарддаган долларлык юникорн долбоорлоруна айланат деп ишениш керек. Атаандаштардын арасында бул мелдешке катышуу үчүн дүйнөнүн бардык бурчунан келген катышуучулар бар. Мен бул тармакта иштегендиктен, адам ресурстарынын технологиясына байланыштуу бир нерсе жараткым келди. Ошондой эле искусствону жакшы көрөм. Ошондуктан мен да көркөм технология тармагына салым кошкум келди. Бирок менин түпкү максатым сизди кызыктуу инсандар менен таанышуу болчу. Мен Antler программасына кошулганымдын себеби, мен ар дайым өзүмдүн бир нерсемди жаратууну каалачумун. Анда мен бардык процесстерди көзөмөлдөй алам. Мен адамдарга жаңы жумуш орундарын түзүүгө жардам берген продукту жасоо идеясын ойлоп таптым. Сингапурдагы инвестициялык фонддордун саны дүйнөдөгү эң чоң. Юридикалык жактан өз ишиңди ачуу абдан оңой. Артында шайтан арабачылар салам айтып атышат. Биринчи турда менторлор тандап алган долбоорлоруна 100,000 доллар инвестиция салса, экинчи турда өнөктөштөрүнө 1,000,000 доллардан өйдө көтөрүүгө жардам беришет. Менин атым Бьорн. Мен түштүк чыгыш Азиядагы насаатчылар өнөктөштөрүнүн биримин. Биздин миссия Динара сыяктуу негиздөөчүлөрдүн жардамы менен бизнес куруу. Биз биргелешип инновацияларды киргизебиз жана акырында инвестициялай турган бизнести курабыз. Биз алгачкы этаптагы венчурдук капиталбыз. Жана биринчи кезекте биздин программалар аркылуу инвестициялайбыз. Учурда биз жылына 3 программаны ишке ашырабыз. Ага дүйнөнүн бардык булумбурчунан 100'дөн ашык бизнес уюштуруучуларды тартабыз. Привет! Баарыңарга салам! Биз бүгүн Бишкекте Хаяттабыз. Биз Стратерис уюштурган IT конференциясында жүрөбүз. Биз Сингапурдан 2 айга бошотулдук. Каникулга чыктык деп айтсак болот. Бул жерде биздин программага катышып жана биздин продукт боюнча иштөөнү улантуу үчүн келдик. Антлер
Азыр бизде класстарда сабактар өтүп жатат. Силерге биздин сабактар кандай өтүп жатканын көрсөтөйүн. Биздин компания мындан 2 жыл мурда негизделген. Бардыгы Динанын студенттерге долбоорду башкарууну үйрөтөм деген пост менен башталды. Натыйжада ал 20 адамдан турган биринчи топко ээ болуп академияны ачты. Жана ушул 2 жылдын ичинде биз 500-дөн ашык студентти даярдадык. Алардын жарымы жумушка орношту. Бул жол менен 1 жыл мурун биздин студенттерибиз реалдуу долбоорлордун үстүндө иштесе болот деген ойго келдик. Ошентип лабораториябызды ишке киргиздик. Биздин компания сырттан жана курстарыбыздын кызматкерлерди жалдоо менен айырмаланат. Башкача айтканда, окуучулар биздин курстарды окушат жана келечекте алар биздин лабораторияда практикадан өтүшүп, кийин жумушка орношушу мүмкүн. Менин атым Алишер. Мен 12 жылдан ашык иштеп чыгуучу болуп иштейм. Локдаун болгондо, баарыбыз онлайн окутуп баштадык. Биринчиден, академияда көптөгөн уюштуруу көйгөйлөрү болгон. Экинчиден, студенттер менен мугалимдердин тапшырмалар жана лекциялар боюнча көйгөйлөрү бар болчу. Мугалимдер үчүн уюштуруу маселелерин чечүү үчүн адегенде чакан система түзүүнү чечтик. Бул окуучуларга тапшырмаларды берип, чечим кабыл алып, баа бере турган система болчу. Бул окуу процессин автоматташтыруу платформа. Анын орнотулган CRM системасы бар. CRM бул кардарлар менен болгон мамилелерди башкаруу системасы. Башкача айтканда, ошентип, биздин платформа окуу процессин гана эмес, баштапкы процессти да чечет. Жана сиз курстарыңыздарга студенттерди жалдап жатканыңызда, биздин платформа бардык билим берүү борборлорунда, атап айтканда тил курстарында автоматташтыруу маселелерин чечет. Баарыңыздарга келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Бүгүн Кадифайдын үй-бүлөсү чогулду деп айтсак болот. Баарыңыздар билгендей, биз Сингапурда акселерациондук программага катыштык. Катышканда мурун өзүмө ишенген эмесмин. Катышуу оңой эмес болду. Кыйын деп айтсам болот. 3000 компаниядан 60 гана тандалып алынган. Андан кийин 14 гана калды. Бир учурда жеңишке караганда, катышуу жана тажрыйба маанилүү экендигин түшүндүм. Финалдык пичте мен баарын жаман айтып бердим. Жеңишке келбейбиз деп ойлодум. Ал эми досторубуздун, командабыздын жана бизди колдогондордун алдында биздин жыйынтыгыбыз менен бөлүшөйүн деп чечтим. Официалдуу түрдө биз Antler Portfolio компаниясы алдык жана 100 000 доллар алдык. Кийинки күнү эле биз инвестициялар жөнүндө сүйлөшүп, кийинки раундка дароо даярданып баштадык. Эми Алишер экөөбүз 1 миллион доллар алабыз деп үмүттөнөбүз. Атаандаштырыбызды көргөндө, алар мага анчалык кыйын эмес көрүнүштү. Ошондуктан, биз оңой өтөбүз деп ойлогом. Мен ойлогондой эле болду. Биз буга абдан аракет кылдык. Инвестиция алганыбызга абдан кубанычтабыз. Бирок бул биздин финалдык максатыбыз эмес. Биз Antler'ден 100 000 доллар алдык жана официалдуу түрдө Сингапурда глобалдык компанияны ачтык. Эми биздин негизги офисибиз Сингапурда жайгашкан. Глобалдык рынокко чыгуу жөнүндө ойлонуп жатабыз. Көбүрөөк билим берүү уюмдар менен иштешип, жаңы өнүгүү деңгээлине чыгууну үмүттөнөбүз. Албетте, бул инвестициялар глобалдык рынокко чыгуу үчүн жетиштүү эмес. Бирок биз постсоветтик өлкөлөрүнө жана Борбор Азиянын өлкөлөрүнө чыгууга аракеттенебиз. Сиздердин колдооңуздарга жана биздин проектибизге ишенүүңүзгө үмүттөнөбүз. Ал эми билим берүү уюмдары процесстерин автоматташтырып, Codify LMS менен өсүп, жаңы рынокторго чыгып өнүгүшсүн. Баарыңыздарга чоң рахмат!